Азыр ой боюнча айтып өтөйүн. Соттолгон экен, анан кирим чөйрөсүндө жүргөн адам экен деп айтып атышат. Бул кишини мен да билем, билген катары айтайын. Ошол Москвада ал киши менен таанышкам, сүйлөшкөм. Эми ал киши келсе, инвестиция алып келем, ошол бир ГЭСтерди курганга жардамымды берем деп эме кылып атат да. Эми мына ал эмес, сүрөткө түшкөндү ызы чуу кылып эме кылып атасыңар, а 1 грамм алтынды көрүп калсаңар, такыр эле ошол мамлекетибизди тоноп талаганга салымын кошкон ошолордун баардыгын мен ачык айтам да. Чоң кызматтагы адамдарбы? Эми убагында аны айтам. Ал убакыт кайсы аралыкта болушу Эми мүмкүн? убакыт жакын арада ал болот да. Демек, бомба жарат экенсиз. Эми бомба жарбасам дагы, баягы айтып, аны президентибиз Садыр Нуркожоевич да билиш керек, коомчулук да билиш керек да.